Кимге болса да ассалам. А біз аз көп еркектер аялына салам айтқандан уялады. Сөккөндөн го уялбайт. Я. Алланын атын айтып койгондон уялат. Чай кой дегенден уялбай эле айтат. Бардык нерсени эле жөнү уялбай эле айтат. Саламга келгенде эле уялып калат. Андай жок. Үйгө бала чакага салам айтайлы. Уулуңузга салам айтыңыз, кызыңызга салам айтыңыз. Кандай деп? Ассаламу алейкум. Үндү чыгарып айтыш керек. Салам. Интиби? Ассаламу алейкум үн чыгарып айтыш керек. Албетте, бир тамак жеп атканда, дарат алып атканда, намаз окуп атканда аларга саламдашуу ошол учурларда ылайыктуу эмес. Жоксо эки киши сүйлөшүп атса, ошо бир маанилүү сөз менен сен бияктан келип ассаламу алейкум сөзүн бузуп бербей, токтоп тур бу жерде. Бул сөздүн бүтүп алсын, анан келип ана саламдашсаң болот. Адептери бар да. Мечитке келсең эч ким жок, үйгө кирсең эч ким жок. Ошондо дагы салам айтабыз. Не деп? Ассаламу алейна ва аля ибадиллахи солихин деп. Үйгө келсең эч ким жок, кимге салам айтасың? Аял жок, бала чака жок, иште, тияк бияка кетишкен. Сиз эмне дейсиз? Ассаламу алейна айтыңыздарчы? Ва аля ибадиллахи солихин. Алланын тынчтыгы бизге болсун. Жана Алла Тааланын салих пенделерине болсун. Үйдө эч ким көрүнбөгөн эле периштелер бар. Кимдер бар экен? Биз ошон үчүн оң жака намазда салам берип атабыз го. Ассаламу алейкум. Эч ким жок болсо кимге берип атасыз саламды? Мен оң жактагы адамдар бар экен, сол жакта адамдар бар экен. Эми түшүндүк эми. Ассаламу алейкум деп атасыз. Ассаламу алейкум деп атасыз. Эч ким жок болсо сиз кимге салам берип атасыз? Периштелер бар. Кимдер бар экен? Периштелер бар тугандар. Сол жакта периштелер, оң жакталар периштелер. Даже кабырга барганда, өлүктөргө барганда биздин динибиз саламды үйрөткөн. Өлүктөргө, көрүстөнгө, зияратка барганда саламды үйрөткөн. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Ассаламу алейкум ахлад дияр минал муъминин вал муъминат. Мунаке. Ассаламу алейкум ахлад дияр минал муъминин вал муъминат. Антум салафуна ва нахну бил атар. Инна иншааллаху бикум лахиқун. Ассаналлаху лана ва лакум ал-афия. Пайгамбар саламдарды түрүн үйрөткөн. Ассаламу алейкум ахлал кубур. Ягфируллах лана ва лакум антум салафуна ва нахну бил атар. Ассаламу алейкум дара кауми муъминин. Инна иншааллаху бикум лахиқун. Бардык хадистерде карасаңыз, көрдө жаткандарга салам айтуу бар. Ошо хадистерди караңыз, не деп атат? Ассаламу алейкум. Силерге Алланын саламы болсун деп. Айтасың, кимге салам берип атасың? Демек көрдөгүлөр угабы? Маселе бар. Алейкум силерге депсиз, Алланын тынчтыгын каалап айтасыз. Кандай угат? Алла субханаху ва таала билет. Кайсы деңгээлде угат? Алла таала. Момундардын турак жайы. Ана, турак жай. Түбөлүтү мындан келет, турак жай деп айтат. Дияр, турак жай. Момундардын турак жайы. О, кабыр ээлери. О, момундар, эркектердин, аялдардын турак жайлары. Силерге Алланын тынчтыгы болсун. Силер бизден мурда кеттиңер. Биз аркаңардан эле барабыз Кудай кааласа. Силерге барып жолугабыз. Силер бизден мурда эле кеттиңер, биз артыңардан барабыз. Алла Таала бизди кечирсин, силерди кечирсин. Мен Алла Тааладан афият сурайм. Силерге дагы, өзүбүзгө дагы дейт. Мааниси кандай? Афият дегени орус благополучие дейт го. Бизде мисалы бир амандык. Силерге амандык сурайм. Бизге дагы кабырда дагы аман болгула, ахиретте дагы аман болгула. Алла Таала биз тирүү кезибизде дагы амандык берсин. Кабырга барганыбызда эми амандык берсин, сак саламатчылык берсин. Кээ бир алымдар айткан, афият деген ат-тахаллус минаш-шарри куллихи ва асбабихи. Бардык жамандыктан жана жамандыктардын канча себеби бар? Ошодон кутулуу. Ушунун аты афият экен да. Демек, өлгөндөргө биз дуа берип атабыз. Я Аллах, бизге дагы ошо өлүктөргө дагы эмне? Афият бер. Мааниси кандай? Аларды бизди бардык жамандыктан сакта.
Ölüm жашоонун fitnasынан сакта, Дәҗҗалдын fitnасынан сакта, кабырдын азабынан сакта деп пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам ар бир намазда дуа кылат эле. Ошон үчүн иншалла биз саламды таркатайлы, келиңиздер. Качан мисалы бирөө сизге салам берсе, ассаламу алейкум деди, сразу алейкум ассалам деш керек. Кээде сабакка келип салам алейкум деди, 5-6 алейкум ассалам деп коет. Саламдаш керек не? Ошон үчүн иншалла салам таркатабызбы? Бар жайайлы. Бардыгына салам таркатайлы, машалла.